Assalamu alaikum. Саламатсыз бе? 37 жаштагы Саида Мирзиёева расмий түрдө өзбек өкмөтүндө эч кандай кызматта иштебейт. Массалык маалымат каражаттарынын кору деген коммерциялык эмес уюмдун камкорчулар кеңешинин төрагасынын жана маданиятты жана искусствону өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын жетекчисинин дагы орун басары. Ал Өзбекстандын атынан эл аралык конференцияларга расмий өкүл болуп катышып, чет мамлекеттерге барып, бийик трибуналардан чыгып сүйлөп, таасирдүү эл аралык делегациялар, анын ичинде Бириккен Улуттар Уюму менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө катышат. Музакаралар алып барышыга халакт бермейди. As President of Uzbekistan, Shavkat Mirziyoyev noted in his speech, сүйлөшүүлөрдүн темасы түркүн түрдүү, гендердик теңчиликтен элдик колөнөрчүлүккө чейин аралашып, блогерлер менен журналисттердин жактоочусу, аял укуктарынын коргоочусу, интеллектуалдык оюндардын демөөрчүсү, майыптарга жана муктаждарга кол сунган боорукер. Спортчу. Нихаят гапле кыскарса, Сахип Жамал. 5 жыл мурун эле Саида Мирзиёева тууралуу дээрлик эч кандай маалымат жок болчу. Өзбекстанда атасы Шавкат Мирзиёев мамлекеттик бийликтин башына келгенге чейин коомчулукка анча белгисиз Саида азыр президенттин кызы гана эмес, өлкөнүн көптөгөн тармактарында таанымал инсан. Саида Мирзиёеванын расмий макамы кандай? Кызыгы чет элдик иш-чараларга ким катары катышат? Саиданын макамы эмне өзү? Саида Шавкатовна Мирзиёева, президенттин кызы, бундан кам мукумроок макам болушу мүмкүнбү? Саида Шавкатовна Мирзиёева президенттин кызы, мындан да маанилүү макам болушу мүмкүнбү? Президенттин перзенти үчүн ким менен жолукса да, ким менен сүйлөшүү өткөрсө да, ким аны менен жолукканга аракет кылса да, максаты анык. Тагырагы өзбек өкмөтү менен, өзбек мамлекети менен, өзбек эли менен кайсы бир даражада кызматташтыкты бекемдөө. Туура анын расмий макамы жок, бирок анын кызматы бар экенин билебиз. Өзбекстанда маалымат каражаттарын, медианы күчтөнтүүнү максат кылган фонддун негиздөөчүлөрүн бири. Көбүнчө өзүн ушул кызмат аркылуу тааныштырат. Бирок байкаган болсоңор, жакын күндөргө чейин Саида Мирзиёева президенттин кызы экени чоң жыйындарда ачык айтылчу эмес. Мен Ташкентте жүргөндө дайыма ушуну сурайт элем. Эмнеге бул жөнүндө айтылбайт деп? Туура, анын ким экенин баары билет, бирок муну расмий түрдө ачык айтуу керек. Себеби дал ушул негизде ал андай жыйындарга катышууда. Президенттин кызы болгону үчүн ушундай сый урматка татыктуу. Кийинчерээк бул өзгөрдү. Ал тургай Саида Мирзиёеванын өзү эл алдына чыгып сүйлөгөндө атасы жөнүндө ачык айкын айтып, президент Мирзиёевдин максаттарын, саясатын коргоп сүйлөй баштады. Бул дагы өзүнө жараша прогресс. Ам отасы хакыда очкурок, президент Мирзиёевдин максатлары хакыда, алып барыйоткан саясатты химоя кылып гапыра башлады. Бу хам ачыгы өзүнө кос прогресс. Абдан кызыктуу. Эгер ал президенттин кызы деп катышса, бул бейрасмий макам. Анткени Өзбекстан Республикасынын президентинин ишмердүүлүгүнүн негизги кепилдиктери жөнүндө мыйзамда да, конституцияда да президенттин үй бүлөсү бийликтин атынан сүйлөй алат деген эч нерсе жок. 27 жыл мурдагы президент Ислам Каримовдун көлөкөсүндө жүргөн Шавкат Мирзиёев бийликтин бийик сересине келгенге чейин анын үй бүлөсү тууралуу маалымат каражаттары эч нерсе жазган эмес. Ал тургай азыр дагы 2016 жылга чейинки президенттин үй бүлөлүк жашоосу белгисиз. Мирзиёевдин үй бүлөсү биринчи жолу 2016 жылдын 4 декабрында эл алдына чыккан. Ушул эле күнү биринчи жолу медиада өлкөдөгү номер биринчи үй бүлөнүн шайлоого барган сүрөтү жана видеосу жарыяланган. Ал жылы президенттин туңгызы Саида Мирзиёева 32 жашта болчу. Саида кийинки 3,5 жылда дагы коомчулуктун назарынан сыртта болду. Анын 35 жашка чейин эмне менен алектенгени тууралуу медиада дээрлик маалымат жок. Коомдук карьерасы 35'инде башталган. 2019 жылдын 12 апрелинде Саида Мирзиёева маалымат жана массалык коммуникациялар агенттигинин директорунун орун басары болуп дайындалган. Ошол күнү Саида Instagram баракчасын ачкан. 3 күндөн кийин Facebook'та өзүнүн жеке баракчасын иштете баштады.
Ферганалык блогер Дима Каюм президенттин кызы тууралуу азаттыкка сүйлөп берген жалгыз блогер болду. 20 чакты өзбек блогер журналисттерден жана коомдук активисттерден Саида Мирзиёева тууралуу пикирин сураганыбызда көбү Өзбекстанда президенттин үй бүлөсүнө байланыштуу ачык сүйлөгөн киши кысымга кабылышы ыктымал экенин ишарат кылышты. Факат гана бир катта-катта бир форумлар ёки чоң-чоң форумдарда, иш-чараларда же галереяларда эмес, айылдык карапайым колун чор баскан аялдардын укуктарын катуу коргошун суранамын. Укуктарын каттык химоя кылышларын сурап каламан. Интернеттеги маалыматтарга караганда Саида 1984 жылы 4 ноябрда Кокон шаарында төрөлгөн. Бирок анын балалыгы жана жаштыгы коомчулукка беймаалым. Саиданын өзү да социалдык медиада 35 жашка чейинки жашоосуна кайрылбайт. Ассаламу алейкум, урматтуу конференция иштиракчылары. Расмий маалыматка ылайык, Саида 2006 жылы Ташкенттеги дүйнөлүк экономика жана дипломатия университетинде эл аралык укук адистиги боюнча бакалавр дипломун алган. 2008 жылы Ташкент мамлекеттик юридикалык университетинде магистр даражасын алган. 2010 жылы Михаил Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университетинде экономика боюнча магистр дипломуна ээ болгон. Улуттук жалпыга маалымдоо каражаттарын колдоо жана өнүктүрүү коомдук фондунун сайтында жазылгандай, Саида 2010 жылдан баштап 8 жыл илимий изилдөө ишин жүргүзгөн. Бирок ал кайсы багытта экени белгисиз. Саиданын потенциалынан биз пайдаланышыбыз керек. Айна. Саиданын дараметин айрыкча Өзбекстандын аброюн бекемдөө үчүн колдонушубуз керек. Себеби Америкадабы, жакынкы чыгыштабы же башка жерлердеби дагы эле Өзбекстанды билбеген өзбек аялдары жөнүндө түшүнүгү жок кишилер бар. Мен Саиданы көбүрөөк паблик спикерге окшотомун жана анын мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу керек деп ойлоймун. Өзбекстандын эл аралык алкактагы аброюн көтөрүү менен алектенип жаткан көз карандысыз изилдөөчү катары айтканда кыздар эле эмес жигиттер арасында да паблик спикерлерибиз жок эсе. Кесипкөй көз караштан алып караганда Саиданын эл аралык жыйындарда адашпасам 1-2 жыл мурун Дубайдагы иш-чарадагы англис тилинде кейстер менен сүйлөгөнүн укканда урматтап калдым. Бизге жаңыланып жаткан Өзбекстанга паблик спикерлер керек эмеспи? Албетте керек. Жаңыланыпкан Өзбекстан керек эмесми? Албатта керек. Биз давлат башкаруу, хокимлик, биз мамлекеттик башкарууда акимчиликтерде, министрликтерде жана кеңсе жетекчилеринин катарында аялдардын көбүрөөк болушун каалайбыз. Аял өзү үчүн жеңилдик талап кылбайт. Ашыкча көңүл бурууну да каалабайт. Аларга өзүн көрсөтүшү үчүн эркектер менен бирдей шарт түзүп, аделет мамиле жасалганы жетиштүү. Мамлекеттин өнүгүүсүндө аял кыздардын өсүшү баарына пайдалуу. Аялдарга айтарым: кадырыңарды билгиле, кыялга жетеленип, кыйынчылыктан коркпогула, эч качан артка чегинбегиле. Арзуларыңыздан воз кечмей, кыйынчылыктан коркмай, сыра артка чекинмей. Саида Мирзиёеванын бир пайтынын өзү. Саида Мирзиёеванын бир эле маалда бир канча кызматты аркалаганы маалым. Массалык маалымат каражаттары фондунун камкорчулар кеңешинин төрагасынын, маданиятты жана искусствону өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын жетекчисинин орун басары. Ошондой эле гендердик теңдикти камсыздоо боюнча комиссиясынын мүчөсү. Расмий кызматы орун басар болгону менен жергиликтүү жана эл аралык жыйындарда негизги коноктордун бири катары катышат. Саида маданият жана маалымат каражаттарына тиешеси бар аткаминерлердин гана эмес, биринчи айым Зироатхон Мирзиёеванын ролун дагы ээлеп алгандай сезилбейби? Адатта азыркы Саида алектенген иштерди башка мамлекеттерде биринчи айымдар аткарышат. Биринчи хонумлар кылышады. Скорее всего, это также повторяется путь, скорее всего, Ислама Каримова. Ислам Каримовтун жолу кайталанып жаткандай, убагында Татьяна Каримова өзүн элге көрсөтпөй, ал жөнүндө кимдир бирөө билсе, башкалары билчи эмес. Алдыңкы катарда анын туң кызы Гүлнара Каримова болгон. Эми Гүлнаранын ордуна үй бүлөнүн да бийликтин да өкүлү болгон Саида Мирзиёева келди. Албетте, ал үй бүлөнүн аброюн түзүүгө жана тактап айтканда президент атасынын кадыр баркын көтөрүүгө аракет кылат. Ошондуктан эл аралык аренада да, Өзбекстанда да жигердүү. Анткени шайлоо алдында президенттин реформалык саясатына баары эле ыраазы эмес экени көрүнүп турду. Шайлоодон кийин албетте Саида атасын башка жол менен социалдык тармактар, эл аралык структуралар аркылуу өзүнүн сүйлөгөн сөзү менен колдоого аракет кылып жатат.
общественные контакты, через международные структуры и так далее. Через публичность, скажем так. Талдоочулардын баамында Саида Мирзиёеванын образы төгөрөгү төп келгендей түзүлгөн жана ал журналисттердин, аялдардын коргоочусу болуп чыга келди. Мен сиз биланман. Мен жоныңыздаман. Мен Фирузаман. Саида Мирзиёеванын журналист Фируза Нажимиддинованы коргоп, аны каралоо максатында интимдик видео таратылганын айыптаганы интернетте мактоо алкыш менен коштолду. Ал эми блогерлерге байланышкан башка маселелерди унчукпай койгону үчүн сынга кабылды. Айрыкча талаштуу жагдайда блогер Отабек Сатторинин камалышы, акыркы кайда блогерлер гриптер болгон басым кысымга пикир билдире элек. Саида Мирзиёева, АОКВА, масс-медиада. Саида Мирзиёева Өзбекстандагы басма сөз эркиндиги үчүн кандай иш жасады? Келлиги үчүн бирөр нерсе кылдымы? Блогерлер камалса ёки бир блогерлер камалса же токмоктолсо ушуга чейин расмий пикирин көргөн да, уккан да жокмун. Балким сырттан таасири бардыр. Бирок блогер дегени кол тийбестиги бар адам эмес. Өзбекстанда мыйзам барына, падышага да, кедейге да бирдей. Мыйзамды бузса, блогер болобу, журналист пе, башка кесип ээси болобу тийиштүү жазасын алат. Тарапкерлик кылууну мен каалабайм. Тарапкерчилик кылышты мен өзүм кохламайман. Соңку 2,5 жылда Саида Күңгүл Күзи же Көңүлдүн Көзү долбоорун баштап, түрдүү кайрымдуулук марафондорун, иш чараларды өткөрдү. Орозодо Рамазон Дидор долбоорунун алкагында ооз ачар уюштурду. У Гүлнара Каримова тоже были такие благотворительные акции. Гүлнара Каримованын да ушундай кайрымдуулук акциялары, фонддор болгон. Ал кайрымдуулук долбоорлору үчүн бизнесмендерден акча алганын билебиз. Азырда айрымдарда ушундай эле мажбурлоо болуп жатат деген шек бар. Балким Каримовдун режиминдегидей катаал формада эместир. Себеби азыркы режим Каримовдукунан айырмаланып, олигархиялык капитализмдин моделине көбүрөөк окшош. Путём получения определённых привилегий. В этом же стоит вот как бы вот этот феномен олигархического капитализма. Озодлик дагы бир иликтөөсүндө Саида Мирзиёеванын күйөөсү Ойбек Турсуновко таандык Urban Developers жеке компаниясына байланышкан чатакты талдаган. Тергөөнүн жүрүшүндө белгилүү болгондой, Ташкент шаарынын мэри Жахонгир Артыкходжаев президенттин күйөө баласына 11,5 миллион доллар турган жер аянтын белеке берген. Мирзиёев 2018 жылдын 15 октябрында улуу күйөө баласын президенттик аппараттын иш башкармалыгынын мамлекеттик резиденциялар дирекциясынын башкы директору кылып дайындаган. Ал ушул күнгө чейин бул кызматты ээлеп турабы же жокпу, расмий маалымат жок. Ал эми президенттин кичүү кызы Шахноза Мирзиёева Билим берүү министрлигинин мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин ишмердүүлүгүн уюштуруу башкармалыгынын жетекчисинин орун басары. Худду өтмүштө Каримовдун кызлары менен болгону кабы, Саида менен анын сиңдиси Шахнозанын ортосунда Каримовдун кыздары сыяктуу жылма таандаштык барбы? Мындай ойго түрткөн ар кандай божомолдор көптөн бери айтылып жүрөт. Ошондой эле күйөө алдардын атаандаштыгы жөнүндө кеп сөз да бар. Билим боолук фаразлар сингары. Ну, ведь мы долгое время не знали о конкуренции между Лолой и Гульнарой. Лола менен Гульнаранын атаандаштыгы тууралуу алар өздөрү айткыча кабарыбыз жок эле. Биз аларды бир үй бүлө деп билчүбүз. Алар байлык үчүн атаандашкан эки башка уюшкан кылмыштуу топтор экени кийин ачыкка чыкты. Гүлнаранын уюшкан кылмыштуу тобу утулуп, Лоланын тобу жеңип, азыр АКШ'да жашап жатат. Ал эми Мирзиёевдин үй бүлөсүнө келсек, күйөө балдар арасында ушундай атаандаштык болуп жаткандыр. Албетте, алардын аялдары күйөөлөрүн колдошот. Ал эми эже сиңилердин ортосунда кандайдыр бир мамиледе өйдө ылдый болушу ыктымал. Үй бүлө ичиндеги күрөш болуп жаткандыр. Бул толук мүмкүн. Өзгөчө авторитардык режимде бул табигый процесс. Начинает тихо-тихо бороться. Начинается внутрисемейная борьба. Это вполне возможно, особенно в авторитарных режимах это естественный процесс. Президенттин үй бүлө мүчөлөрүнө соц тармактардан жана басма сөздөн байкоо салсаңыз, биринчи айымды ар кандай иш-чараларда сиңдиси эмес Саида коштоп жүрөт. Ал сиңдисинен айырмаланып, атасын көп мактайт. Ал тургай бир жыл мурун жаңы төрөлгөн уулуна президент атасынын ысымын ыйгарган.
Ал арада Өзбекстанда Саида Мирзиёеванын социалдык түйүндөрүндөгү ар бир сүйлөгөнүн колдоп, ага алкыш жаадыргандар дагы арбын. Жылдын 2 октябрында социалдык тармактарга тараган видео таанымал орусиялык ырчы Полина Гагаринанын Ташкенттеги концертинен кийин уюштурулган салтанаттуу банкетте тартылган. Гагаринанын Ташкенттеги концертинин демөөрчүсү Ойбек Турсуновтун үлүшү бар Капитал Банк болгон. Борбор Азия өлкөлөрүнүн авторитардык лидерлеринин балдарын мамлекеттик маанилүү кызматтарга дайындоосу аларды бийлик мураскерине айлантуу аракети деп бааланып келет. Учурда Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедов ордуна 40 жаштагы уулу Сирдарды даярдап жатканы эч кимге жашыруун эмес. Сирдар азыр бир эле учурда 3 чоң кызматты ээлейт. Вице-премьер-министр, Коопсуздук кеңешинин мүчөсү жана Түркмөнстандын Жогорку Көзөмөл палатасынын төрагасы. Тажик президентинин баласы Рустам Эмомали парламенттин Жогорку палатасынын спикери жана башкала дүйшөмбүнүн мэри. Ал эми кызы Озода Рахмон президенттик администрацияны жетектейт. Казакстанда туңгуч президент Нурсултан Назарбаевдин улуу кызы Дарига атасынын мураскери катары эсептелген. Байкоочулар анын мамлекеттин башына келип калуу ыктымалдыгын дагы деле четке кагышпайт.